Реальный сүйлөгүлө, шарт эте кылмай жок. Мына реальный. Наоборот, силер айтып бергиле эле. Анан биз ошого жооп кылайлы. Азыр мен эмнени айтат элек мындай кылып туруп. Силер өзүңөр болдуңар да, туурубу? Жөн туруп туруң, мен айтайын. Саламатсызбы? Сиз биринчи алгачкы иш күнүңүздү дагы кабинетке отурган отурбай туруп. Ооба, биринчи. Эсиңиздеби? Ооба, эсимде. Ошол мезгилде, ошол күнү менин мына Ушул жерде жолугушканбыз эже. Аркаңызда турган менин теректеримди бүт бойдон көргүзүп жүрсөгөн. 2011-жылдын 12-апрель эле, эсиңизде болсо. Ошого эч кандай жооп бербедиңиздер. Болгон жообуңуздар Тажикстан тарап жооп бербей атат деген гана жооп менен кутулуп кеттиңиздер. Мейли, мен Кудайга тапшырдым деп, ол ишти жаптым. Силерде дайым, бизде тартип, Кудайга шүгүр, бар экен. Эмне үчүн тажиктерде жок? Эмне үчүн талап кыла албайсыңар? Эгер чече албай турган болсоңор, границаларды эмнеге ачып таштадыңар жөндөн жөн? Биз качанга чейин кор болобуз? Качанга чейин? Анан кийин бири бирден сүйлөйбүз. Качанга чейин муканып жашайбыз? Мына кечээги окуяда мен көргөндөр айтып атышат. Мына Надира деген менен ашыңар дагы бир, чайыңар дагы бир. Сиздики ошол туруп келип, бияка десе, Надира жака качат экен, мындай кылганда уже биз жака качат экен. Эмне үчүн ушуга чара көрбөйт? Силер көрө албайсыңар. Койгула талапты. Койбойсуңарбы, биз өзүбүз коебуз. Же канга кан, же жеңге жан. Жок, кирип сүйлөшүп айтып. Бизде эч кандай башка жол жок. Самый главный ошол. Мен ошол замат чыга берип, алмаз, алмаз, алмаз дей берип, мен кача бүттүм эй. Надира мынау эменин участканын бригадири. Хорошо. Аялдар уюштуруп келген. Аялдар, биз дагы уюштурсак, аягы жаман менен. Сиз тополоңдон бери канчанчы жолу келишиңиз азыр? Кайсы ишти чечтиңиздер эми? Болгону сиз совместный гана немени, патрулду уюштурдум дедиңиз. Кереги жок совместныйдын бизге. Совместный кылып толук чыкпады го. Толук чыкпадыбы? Жок кылыңыздар. Асан Асанович, энди да. Айта бергиле. Сиз рас, сиздердин колуңуздардан келбесе да, эл чечекти мана топтолуп отурган маселе. Туурусу да, туурусу да, элге 15 күндүк бөбөктөрүбүздү көтөрүп качабыз. Мисалы үчүн ушуну качанга чейин, ушу канча тополоң болсо ушул келдиңиз да сиз. Мына чечек, чечек, чечек деп мына эч кандай жылыш жок да. Биз элге мисалы үчүн эч бир кадам жылыш жок. Ошон үчүн мына эл уже жаз келди, ама эгин тиге турган убакта мына элге хам кереги жок. Уже тойгон үчүн машина келип кечи ушундай окуялар болуп жатты. Ошон үчүн рас элдин мана немеси бизге достойный, бизге губернатор коюп берсин, достойный. Бизде ояк биякта жүрө турган неме кереги жок. Экинчиси, сиздер ушунчалык неме болгондон кийин да бетке кебей койсоңуздар болот. Эл өзү чечип алат деген немеден мен. Туурусу. Эл өзү чечип алат. Эл эми уже маектке келип калды. Сиздер менен жолугушка туурусу да элдер Курсан Асанович же министр келет экен десе, келип бир жомогун окуп кетет дейт. Мына эл мына мен айтып атам, ушу элдин немесин айтып атам да. Катайып кетипсиз, ушул жерге келе берип. Өзүңүз да катайып кетипсиз, бирок эч нерсе чечпей туруп да. Сиз зам министрсиз, достойный мына чечиш керек да бар жокту. Мисалы неме болобу, кандай бир неме болсо совместный эми жылыш жок да, мисалы бирге иштеп. Болду. Границаны бекитиш керек ошол. Сүйлөңүз. Ким ачмыш? Токтоңуздар, дагы бир неме. Кечээ границаны эмне себептен ачып жүргөнүңүздөр, ошону айтып бериңиздерчи. Мына элдер кечеден бери уктабай турат, бардыгы. Булар турган деп. Булар азыр эми булар границаны ким ачты, ошону айтып бериң. Кайсы министр, кайсы неме ачты бизге, ошону айтып бериңчи. Биз тажиксиз жакшы жашайбыз. Тажик керек эмес бизге. Границаны жабыш. Бизге жок, калганы майлы деңчи. Границаны эмне себептен ким ачты бизге, ошону айтып бере аласызбы? Сиз мисалы жетекчисиз да. Кыргызстандын бир ответственный бир жетекчисиз. Сиз билесиз. Границаны жапкандан кийин правительство жапкан. Сиз өзүңүз маектеп бизге сөз бергенсиз да, ачпайбыз дегенсиз да. Каерде? Оону тосуп өзүңүз Границаны айткан. жаап аткандачы, бул жерге келгенде, экинчи күн келгенде эле элдерден сурабай туруп эле өкмөт туура чечим кабыл алып туруп, Ким? Алмазбек Атамбаев колдоп бергенден кийин анда Жантөрө Жолдошевич эле. Ошонун последнийсинде эле граница жабылган, туурубу? Жабылган. Арадан канча 3 ай өттү? 3 айга 9 күн бүт, 8 күн жеткен жок. Ошол убакка чейин жабык турду, сүйлөшүүлөр эки жолу барылды. Андан кийин граница ачылды. Жыйынтыгы мына кечээ дагы ошол жаңы премьер келбедиби? Анын ордуга, Мамыттын ордуга мына Абдырахман Мамадакимович болду ордуга. Азыр учуп келатат ал дагы. Мен просто машина менен келдим эртерээк. Ал ачты дегеним жок, мен келатат деп атам мен. Ал келгенде кечээ бир жума мурун граница боюнча сүйлөшүп, Көк Таш, Аксай, Тамдык боюнча. Ошондо бир жума сүйлөшкөнсүздөр, ошондо эмне жөнүндө сүйлөшкөнсүздөр? 12-майда Душанбеге бара турган болдук. Бир жума. Да, ошол. Барып туруп, машин жеген барады, интерес. 2 саат машинетте сызда жаттык маекте. Мен караң, шетте жаттык да. Мен караң. Милиция болбодубу? Милициялардын колунан битте оружие көрбөдүм. Мына, мен шетте болдум. Төрт солдаттан төрт адам ок чыкты, ок ада болду деди шерде. 2 саат. 2 саат. Жолду ким? Отур.